Көтөр башты, кыргызым. Корона деп кайгы түшүп башыңа, сур булуттай каптап кетти асманың. Кыюлууда күндө канча өмүрлөр, ажал ачып көрдүн сырдуу капкагын. Шаар, айыл дебей тарап балекет, учурууда миңдеп элдин үрөйүн. Кайдан жайдан чыга калды дегиче, түшүрдү бир адамдардын жүрөгүн. Жамгыр сымал нөшөрлөп да куюлуп, селдеп жүрүп тилсиз жоого айланды. Бороон өндү миң кол менен чапкылап, күндөп түндөп кетирүүдө айланды. Бирок минтип моюн сунуп олтурбай, күрөшүүгө азаматтар аттанды. Көтөр башты, кыргызым, сен буулукпай, аз күндөн соң көрөбүз деп актанды. Манасым бар жол көрсөткөн, унутпа, кылымдардын түпкүрүнөн дем берген. Тамырга кан, көкүрөктө жан болот, бабалардын мурасынан издесең. Көөнө тарых кайталанчы табышул, дагы датка Аке баатыр бий чыгат. Ала тоодой бийик асыл пейилиң, Ысык Көлдөй чалкып турчу күн турат. Азыр жапыт күрөшүүчү мезгилдин, туруудабыз как алдында баарыбыз. Мүңкүрөбөй бирге болсок, жеңебиз, кыйын кезде ушул биздин даарыбыз.